Андан ассаламу алейкум, карачы, саламдын айтам жергеме. О калкым, сологой болуп мен чыктым, анда төгөйүн ырды термеле. Турат биринчи чыктым деп мактанды, туратың кыйын шербеле. Мактанбай дем салдар деди Жылдызбек, аны кошуп өттүң ой термеге. Жылдызбектен айтарым, сүф сүф деп алып болдуңуз. Дем салдырчы Жылдызбек соо эмессиң сен деле. Анда кагылайын калайык, жаркытып алып асманды. Кудайым жарык кылсын асманын. Ырчыларды көрдүңөр ыр менен жайган тасмалы. Эң биринчи карачы Турат акын какшады. Андан кийин Жылдызбек сонун бир чыкты дастана. Андан соң Чыңгыз акынын ырдап ырдап шашпады. Оңол ойлор бүттү окшойт, анда сологой ырдап таштады. Анда эмесе кылайын, ырдап атабыз бир элге. Менден кийин Нурсултан күтүп атат тиерде. Сол кол менен даарат алабыз негизи деп сен калкымаңа айтып жибербе. Анда эмесе калайык, болбосо карап отурсаң, ойлоруң менен ой курсаң, бөксө жерди карачы, ырлар менен толтурсаң. Мунага канаты болот куштардын, кыялы болот учкандын. Бериги бурдап берүүгө бешөөсү болду чыккандын. Бешөөбүз чыктык сахнага, беш түркү күндөй исламдын. Анда эмесе калайын, биринчи түркү келмеген, келме деген эмне экен, келме деген карачы, бейиш менен тең. Устаттарым айтканда, ла илаха иллаллах, экейдине бакпаса, ла илаха иллаллах, бейишиңдин ачкычы, ла илаха иллаллах, шайтаныңдын башчысы, ла илаха иллаллах, өмүрүңдүн бактысы. Экинчи түркү намазда, тургузада намазда. Намаздан шейит болуптур, эсте чыңай көйманасты. Үчүнчү түркү корозо, Арраян деген беште, алып бара турган жолошо. Төртүнчү түркөк зекет, так белгилең эсепти. Көбөйсүн десең мүлүктөр, анда көбүрөөк бергин зекетти. Бешинчи түркү ажылык, акчаң болсо барасың, Арафат тоого турасың, Аллахка дуа кыласың. Жакшылык болсун кылайын, шам шыбырдап турайын. Ажылыкка барганга баарыбызга насип бир кылсын Кудайым. Анда эмесе кылайын. Аалымдардан кеп билем. Шейиттер булар өлүшпөйт, алар кайып дүйнөдө тирүү жүрөт деп көп билем. Эгер ушул чын болсо, анда Чубак ажыбыз эл менен бирге олтуруп концертти көрүп атат деп билем. О, Чубак ажыбыз дааратты кантип алам деп, төшөктү кантип салам деп, ал тургай кийим илгичти каякка барып кагам деп, чатырымдан карачы согуп атса шамал деп, нан жегенде кадимки күкүмүн кандай кылам деп, өлүп калган тооктун тукумун кандай кылам деп, суроону берип ашынды. Туура эмес суроо көп берип, ажыга түгөттүк окшойт жашыңды. Орунсуз суроо көп берип, ушул ооруттук окшойт башыңды. А болбосо калайын, жакындаш керек жакында, өмүрдөн өтүп кетсең да, ошо даңкайбыз сендей асылды. Биз азыр бир нерсеге капабыз. Пайгамбарды дагы эле жакшы тааный албай жатабыз. Пайгамбар өзү ким болду? Ой, пайдалуу иштин үйрөткөн пайдубалдуу. Үй болду. Пайгамбар келең электен аялдын көбү күң болдуң, эркектин көбү кул болду. Болбосо барган жерин нурдаткан пайгамбар нур үстүндөгү нур болду. Болбосоң адамзаты чөл болсо, пайгамбар чөл үстүндөгү гүл болду. Дудуктарга тил болду, думуккандарга дил болду. Жетим өскөн жашынан жетимдер менен бир болду. Сагындык пайгамбарымды, сарор жүрөк зил болду. Болбосоң ааламга кеткен көрсөтүп, пайгамбар адамдык улуу символду. Анан дагы айтарым, карап олтурсак, пайгамбар өтүп дүйнөдөн, таба табиин келди миңдеген. Абу Ханифа имам Азамдын адамдар жоктур билбеген. Имам Бухари, Муслимдер пайгамбар сөзүн сүйлөгөн. Мавляна Ахмад Ясавин акыйкат жолдун үндөгөн. Ал эми имам Сарахсе тондогон китебин толуктап жазган түрмөдөн. Ал эми Чубак ажыбыз, анын алмашпайбыз миң менен. Кызыктуу суроо жообун адамдар жокчу күлбөгөн. Илимдеп келип дүйнөгө, ал өзү илимдеп өттү дүйнөдөн. Анан дагы айтарым, элимдин жүгүн артынган эрээттер чыксын калкымдан, көлүңдүн жүгүн артынган көк жалдар чыксын калкымдан, агайын жүгүн артынган Чубак ажыдан окшогон дагы аалымдар чыксын талкындан. Убакыт учкан куш экен, муну султан күтүп бир калды артымдан. О, бул дин деген сонун касиет, анан ыймандуу адам баш ийет. Чамдайлычы мусулмандар, жакындап атат тоң акыбет. Махшар майдан тобунда, махшар майдан тобунан, пайгамбардын тойголунан баарыбызга Каусар суусун насип эт. Бакпай келгин артынан, анда амандык сурайм калкыман. Алақан чабып турсаңар, акындар келди таанышыган. Алган бизедек Токтогул менен Барбыдан, акындарын колдогон, кыйшыгы кетсе оңдогон. Айланып гана кетейин ак калпак кыргыз калкыман. Акындардын эң күүчүүсү мен болом, акырындан ырырдап алдыңарда жаркыган. Бирок жаш бала деп ойлобо, алыска кеткен океан башталат мендей тамчыдан. Биринчи Куратбай экен сөз баштап, кошуп кетти тергеме терлеге. Жылдызбектей байкебиз ырын чачып кетти жергеме. Чыңгыз байкем ырдаса, термелип турду эл эле. Анан деми салдырып ал деп Кубат байкем, соң эмессиң деп сен деле. Жылдызбектей байкемди окшушту окшойт термеге. Соо болсоңуз, байке, бумусту кетири кармап алдыңыз элге. Өзүң айтып кеткендей, бул акындарда ой менен, Кубат байкемден ушинтип айтыла турган ой менен, комузду чертеп көрдүңөр дара талган кол менен. Айланайын туугандар, мен нарымдан келген ырчымынан ырдап турчумун. Акындардын ичинде балким калемдир мен нурчумун. Жанагы өзүм айтып кеткендей, мен 2000-жылкымын. Мен комуздун толгосом, асылым агаларымдын артынан жакшы бир кепти болжосом, мага да туура болбой калат тоң агаларымды кордосом. Үйүң алып агадан мен жакшы ырды ойлосом же жакшы ырды колдосом, мындай жыйын көрккө келбей тоң өзүм жыйынтыктап койбосом. Ошондуктан ушинтип ырдап турган маалыбыз, агайынды көргөндө чыргап турган аалыбыз, чубагын. Калганыбыз дагы бар, ар биринин тилинде шекери бар, балы бар. Буларды дагы ушинтип ардактап, сыйлап жүрөлү. Аалымдарыбыздын аруак соолубасын күлөңү. Эртең жок болгон соң арманда калбастан, тирүүсүндө ушинтип кадыр баркына ылайык жетип эсен жүрөлү. Аалымдарыбыз бар болсун, ар дайым мына ушинтип агарып аткан таң болсун. Илимдүү өтсөң өмүрдөн, артында мурас кат калган. Билимсиз өтсөң өмүрдөн, артында турбак таш калган. Бешик жастанган ар бир жан акыры топо жастанган. Асылуучу бага ажабыз 45 жылдык өмүрдө кылымдык иштин аткарган. Тазасың экен тазанын, мен дагы буйрусаң, ажыкен баскан жолдун артында бирге басамын. Ажыкем тирүү кезинде кептердин айтпай начарын, ар дайым сүйлөп кетиптир алтындай сөздү чачарын. Ушинтип жакшы күндө кезигип жүрөлү, тойго кайнат казанын. Калкым, токтосо да базарың, деги эле токтобосун азаның. Чоң рахмат. Өз.